Толтура минералдардын арасынан адамдар эмнегедир алтынды тандашкан. Байыркы убактан бери эле бул сары металл согуш менен элдешүүнүн себеби болуп келген. Ал үчүн биздин ата-бабалар согуш кылышкан. Жана болбоду биздин болочок урпактар да ошентсе керек. Бирок эмнеге жер жүзүндө сейрек кездешүүчү жана алтындан да кымбат элементтер турса да, адамдар так ушул алтынды тандашат. Бул боюнча өз оюңузду комментарийге калтырсаңыз болот. Алдыда бул баалуу металл тууралуу бир нече кызыктуу фактыларды сиздерге сунуштайбыз. Андыктан каналга катталып, видеону аягына чейин көрүңүздөр. Сизге белгилүү болсо керек, алтын абдан ийилчээк келет. Андан жада калса тигүүгө арналган жиптерди жасаса да болот. Алтындын 1 унциясын, башкача айтканда 28,35 граммын 80 километрге созсо болот. Ага кошумча алтынды эч качан дат баспайт. Ошондуктан да электроникада бул металл кеңири колдонулуп келет. 1 тонна алтын рудасына караганда 1 тонна мобилдик телефондон көбүрөөк алтын чыгат. Алтын абдан оор металл. 99% алтын жердин ортосундагы ядродо жайгашкан. Ал эми жердин жогорку кыртышындагы табылган алтындардын көпчүлүк бөлүгү космостон, астероиддер менен келген. Андан тышкары жер титирөөлөрдүн жыйынтыгында жер алдындагы алтындар чыгып калган учурлар да болгон. Эң чоң алтын Австралияда 1872 жылы табылган. Анын бийиктиги 1 метр 42 сантиметр болуп, салмагы 200 килограммдан ашык болгон. Жер бетинин 4/3 бөлүгүн суу ээлеп турарын баарыбыз билебиз. Мына ошол суунун ичинде алтындын эң көп бөлүгү катылган. Чынында эле ушундай. Эгер океандардын курамындагы алтындын баарын бөлүп алса, анда дүйнө жүзүндөгү бардык адамга ар бирине 4 килограммдан алтын тиймек. Бирок анткени менен алтын баары бир сейрек металл. Адамдар ушул маалга чейин 161 000 тонна алтынды казып, таап жана башка жолдор менен колго киргизишкен. Бул көппү же азбы? Эгер ушул алтындын баарын бириктирсе, дээрлик 9 кабаттуу үйгө барабар болмок экен. Көп деп ойлошоңуз мүмкүн. Бирок адамдар бир күндө тарыхта бардык табылган алтынды кошконго караганда көбүрөөк темир казып алышат. Ушул маалга чейин казылып алынган алтындардын 75%ы 1910 жылдан кийин гана казылып алынган. Жана дээрлик жарымы бир жерден, тагыраак айтканда Витватерсранда деген Африканын түштүк бөлүгү тараптан казылып алынган. Дүйнө жүзүндөгү адамдардын арасында алтынды эң көп сактаган бул Индия калкы. Индия калкы өз байлыктарын акча түрүндө эмес, алтын түрүндө сакташат. Алардын сактаган алтындары бүткүл дүйнө жүзүндөгү алтындын 11%-ын түзөт жана акчалай эсептегенде 329 миллиард долларга бааланган. Индия эли көпчүлүк алтынды зер буюм катары колдонушуп, моюндарына, колдоруна тагышат. Алган эмес, жон гана чөнтөгүнө да салып алышат. Ал эми Дубайда болсо алтын куймаларын берүүчү банкоматтар да иштейт. Бирок бардык адамдар алтынды сүйө бербейт. Сүймөк турсун, алтындан корккон адамдар да бар. Аларга аурофобия деген диагноз коюлуп, бул өзүнчө психологиялык оору деп бааланган. Бирок менимче сиз алтындан коркпосоңуз керек. Ошондуктан эч коркпостон лайк баскычын басып, каналга катталсаңыз болот. Дагы кандай видеолорду көргүңүз келет, аны комментарийге калтырыңыз.